Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 17 июнь 2025 жыл. Мен сиздерге Черемушкада жайгашкан мына ушундай 77 сериядагы төрт кабаттуу кирпичный домдон сатыла турган эки бөлмөлүү квартира жөнүндө маалымат бермекчимин. Видеону аягына чейин көрүңүздөр. Сиздерге биринчи келүү жолун түшүндүрөйүн. Мен турган жер ошондо Черемушка кичи району. Бул жака жүрүп бара турган болсоңуздар, мына Абдыкадыров көчөсү болуп калат. Сол капталда эски Кадамжай магазининин местосы бар. Ошол жерден эле мына бул жака 50 метр жүрүп келсеңиздер, оң тарапта мына ушул домду көрө аласыздар. Адреси болсо Абдыкадыров 197, серия 77, кирпичный дом. Экинчи кабатта, а жок, экинчи подъездде, биринчи кабатта сатылуучу квартирабыз турат. Туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө сатылуучу квартиранын алдына дагы келип калдым. Сиздер мен айткан экинчи подъездге кирип, биринчи кабатка чыксаңыздар, мына ушул квартира сатка чыгып аткан учуру. Биринчи кабат, угловой эмес, эки бөлмөлүү квартира, планировкасы сквозной, эки тараптан күн тийип, шамал жүгүрүп турат. Техпаспорту бар. Анан бул кирпичный дом, 77 серия. Бул сериядан квартира издегендер өтө көп, андыктан колдон чыгарбай алып койсоңуздар, кудай буюрса, утасыздар. Өзгөчө жери, 6 метрлүү лоджиясы дагы болот бул серияда, билесиздер. Ипотека жолу менен дагы алсаңыздар болот же болбосо кимиңиздердин бир комнаталуу же эки комнаталуу квартираңыздар болсо, ээси менен сүйлөшүп, акчасын келишип, алмашып алсаңыздар дагы болот. Ал жагын ээси менен өзүңүздөр сүйлөшөсүздөр, түшүндүңүздөр э. Суу, свет, газ, отопление баардыгы киргизилген. Мына мен турган жер бул баарыңыздар билген гостиный, конок бөлмө. Ылдый тарабы ламинат, дубалдары обой. Анан ушундай чоң лоджиясы дагы бар экен. Ремонттору жакшы, мындай орто болгону, бир аз эле уборка кылып туруп, кирип жашай бересиздер. Жакшы жери, мына домдун алды, двор тарап көрүнүп калат. Мына могул жерге машинаңыздарды токтотуп койсоңуздар жакшы да, чыгып карап турсаңыздар дагы болот экен. Бул жактан ошо домдун алды көрүнөт экен, а көрдүңүздөр. Так, лайктан басып, дос, тааныш, тууган, урук, группа, бүт баардык тарапка сатылыш квартиранын видеосунун ссылкасын жиберип койсоңуздар дагы болот, алар дагы кирип көрүп коюшсун. Так, дагы эмне маалымат? Кирпичный дом эми кышындасы жылуу болот, жайындасы салкын болот, айтпасам деле билесиздер. Кире бериштери дагы кеңирээк, кладовкалары, бул жакта ажатканасы, душу, бул жакта болсо спальный, анан могул жакта болсо кухнясы. Эми кухнядан баштап берет окшойм. Так, мына бул жер өзүнчө бир чай ичип, сүйлөшүп отура турган бир комната, радиаторлор орнотулган, газ бар, ушундай. Бул жака жүрүп келсеңиздер, отдельно бир кухнясы, гарнитур баардыгы бар экен, а вытяжкалардын бери, газ плита. Өзү 6 метрлүү лоджия болчу, бул жерден ортосунан тосуп койгон гипсокартон менен. Же ачып туруп, чоң кылып туруп, кухняны ушул жака чыгарып койсоңуздар дагы болот. Эми карап көрөсүздөр, чөнтөгүңүздөргө карап ишти кыла бересиздер, туугандар. Мына домдун алды. Так, дагы эмне маалымат? Кыскасы, бул жак кухня болду. Так, бул жак болсо баарыңыздар билген спальный. Ылдый тарабы ламинат экен, а жакшы, мындай пышык эле экен, баягы кыйчылдап, бошоп кеткен жерлери жок. Айнек терезелери пластик, темир тосмо менен, радиаторлор бар. Бул жактан ошо домдун арт тарабы. Эми ушундай бир огороду дагы болот, карап көрөсүздөр. Биринчи этаждагы квартираларда огород болот. Лайктан басып коюңуздар, туугандар. Анан дос, тааныш, тууган, урук, группа, бүт баардык тарапка сатылуучу квартиранын видеосунун ссылкасын жиберип койсоңуздар болот, алар дагы кирип көрүп коюшсун. Эми душка кирели. Мына, туугандар, душ, ажаткана. Мына, туугандар, ушундай кире бериштери дагы кеңири. Бул жакта ушундай заводской өзүнүн кладовкасы болот экен. Бул жакты чыгарып, өзүңүздөр ушул размерге ылайыктап атып, жакшынакай бир шкафчик жасатып койсоңуздар деле болот. Көп квартиралар ошентип жасатып алган, кирсең, аккуратно болуп, жаман сонун көрүнөт. Так, болду окшойт менимче. Ипотека жолу менен алсаңыздар болот. Бир комнаталуу, эки комнаталуу квартираларга дагы алмашуу жолдору бар, акчасын келишесиздер. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Баасы канча дей турган болсоңуздар, 58 000 доллар, анан кеми бар. Ээсинин номери жазылып турат, калганын ээси менен сүйлөшөсүздөр. Туугандар, соодалашуу болот. 58 деп бул жакта ээси деле тура бербейт. Келип, балким, 55ке, балким, 54кө, балким, 53кө берип салат. Эми ал жагын өзүңүздөр сүйлөшөсүздөр. Биз жөн эле реклама кылып коебуз.